Өлкөдө жергиликтүү кеңештерге шайлоого саналуу гана күндөр калды. Парламенттик шайлоонун алдындагы негизги даярдык катары өтүүчү бул шайлоого жекжат туугандарга байланган партиялар катышып жатат. Алардын катарында белгилүү бизнесмендердин, саясатчылардын, жогорку кызмат ордунда отургандардын балдары, туугандары бар. Мисалы, социал-демократтар партиясы менен мурдагы президент, учурда абакта жаткан Алмазбек Атамбаевдин кичүү уулу Кадырбек Алмазбекович аттанды. Ал 28 жашта, эч жерде иштебейт. Ал эми коомчулукка бир катар билдирүүлөрү менен белгилүү болгон депутат Камчыбек Жолдошбаевдин кызы, Жолдошбаева Наргиза Камчыбековна Ынтымак партиясы менен шайлоого бара жатат. Ал 38 жашта, 5 сары К компаниясынын башкы директору. Атка минерлердин шайлоого ашыккан балдарынын арасында Абдраимов Акчол Туйгуналиевич да бар. Ал Чүй облусунун мурдагы жетекчиси Туйгунал Абдраимовдун уулу. Ал эми Асанова Элнура Курсановна 28 жашта, жеке ишкер. Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановдун кызы Улуу Журт партиясы менен жарышка чыккан. Белгилүү нарколог Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Жеңишбек Назаралиевдин кызы Назаралиева Алима Жеңишбековнаны тандоо эркиндиги партиясынын катарынан көрүүгө болот. 27 жаштагы Ташиев Таймурас Камчыбекович Ата Журт Кыргызстан партиясынын тизмегинде. Ал УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин баласы. Дал ушул партия менен премьер-министр Улукбек Мариповдун кеңешчиси, экс-депутат Канбек Осмоналиевдин уулу Тимур Осмоналиев да шайлоо аттанды. Белгилүү ишкер Аскар Салымбеков түзгөн Эмгек партиясында анын агасы, экс-депутат Мамытбек Салымбековдун уулу, шаардык кеңештин депутаты Жумабек Салымбеков бар. Жогорку кеңештин депутаты Искак Пирматовдун бир тууган эжеси, шаардык кеңештин депутаты Асель Пирматова да Эмгектин катарынан орун алган. Замандаш партиясынын негиздөөчүсү Муктарбек Өмүраконовдун уулу, 25 жаштагы Аскар Муктарбекович партиянын лидери катары депутаттыкка бара жатат. Андан ары да тизмектей тактай берсек дагы да туугандык, ата балалык байланыштар чыга берет. Шаардык кеңештин депутаттары бекер иштей тургандыгын белгилей кетүү керек. Бир гана төрагасына майына чегерилген. Анысына карабай беделдүү саясатчылардын шайлоого аттанганынын себеби өздөрү төмөнкүчө түшүндүрөт. Шаардык кеңеш деген барган сайын муниципалдык органдар күчөйтү. Ошондуктан Бишкек шаардын тагдырына шаардык кеңеш чоң таасир бергенге мүмкүнчүлүк бар да. Учурда өз мезгилинде, советтик мезгилинде бир топ жетишиктер болчу эле. Жок дегенде ошого кайра жеткенге аракеттер жасашыбыз керек. Жанагы башаламандык курулуштарды токтотуп, мэриянын кайра мэрди алмаштыруу бүттү, бар ушу туура эмес болуп атат эсептебиз биз нерсебиз боюнча. Биринчи кезекте бул мэрди түзмө түзүп шайлаш керек деген талап менен чыгып атабыз да. Шаардын бюджети 10 миллиард сомдон ашык. Ошонун 3 миллиард сому ушул эле Бишкектин билим берүү тармагына жумшалат. Бала бакчаларга ошол акча туура жумшалып атабы? Бишкекте 170 миңден ашык окуучу окуйт. 100 миңден ашык бала бакчада балдар бар. Ошолорго кандай акча туура бөлүнүп атабы? Натыйжа болуп атабы? Ушул Кытайдан биз 1 миллиард юань жардам алганбыз, Атамбаев учурунда. Ошого акчага жолдор жасалып атат. Кыскасы, кыла турган жумуш көп. Деген менен чырмалашкан туугандык катыштыгы бар партиялардын атсалышуусунда утуп чыккандар көп эле мүмкүнчүлүккө ээ десе болот. Парламенттик шайлоо орун албай калып, жокко чыгып калып, эмки жаңы өткөрүлчү шайлоого карата, парламенттик шайлоого карата даярдык үчүн да элдин көңүлүнө, көзүнө илинип калуу аракети болуп атса керек. Анан негизи эле менимче бир түшүнүк бар, пайда болуп атат. Ошол Бишкек деген өтө маанилүү нерсе. Биздин борбор калаада экономиканын канча чоң килейген пайызы ушул шаарда өтөт, орун алат. Анан Бишкек шаардык кеңешиндеги болгон күч, ыйгарым укуктар өтө экенин, мэрия эмне кылат, кыла албайт дегендин баарысын ошо Бишкек шаардык кеңеши чечип кое алат. Ошол сыяктуу эле Ош шаарынын деле кеңешинде ошондой, Ош экинчи чоң шаарыбыз, ал жерде да азыр өтө интенсивдүү, өтө катуу жарыш жүрүп атат. Ал эми саясат талдоочу Шайырбек Маматтоктуровдун айтымында шаардык кеңеш парламенттин алдындагы даярдык академия катары калыптанып калгандыгын айтат. Бир эле топ 20-30 үй бүлө, алардын бир 200-300 бала чака атасы карып калса, аялы болбосо, баласы кийин неберелери барып эле кетип атышат. Анан бул эми академия, шаардык кеңеш жогорку кеңеш үчүн мини академия. Баягы жаш футболчуларды даярдап, анан жогорку лигага чыгарганда балдарына трамплин жасап,
Билеспи, 20 жаштан өтүп элек балдар депутат болуп, анан кийин бир 3 жыл, 5 жыл бирдеме болуп жүрүп эле, анан жогорку кеңеш кынтылып ушинтип, баягы анекдоттогудай да, чоңдун эле балдары чоң болуш керек. Депутаттын эле баласы депутат болуш керек. Калган жөнөкөй калк ошентип аларга кызмат кылып жүрө бериш керек. Кыргызстанда бийликке каршы чыккан, атүгүл бийликти кулаткан окуялар болду. Бардыгында жаңы жүздөр, жаңы адамдарды талап кылышкан. Деген менен бардыгы эски эле система менен кетип жаткандыгын айтып чыккандар да бар. Иллюстрация мыйзамы өтө деле татаал эмес. Биз былтыр октябрь окуясына алып келген саясий партиялар, алардын мүчөлөрү жана 2-3 чакырылыштан бери депутат болуп отургандарды иллюстрация кылуу керек деп айтканбыз. Шайлоо эски система менен эле өтүп жатат. Азыр саясатчылар өзүнүн талапкерлерин чогултуп алып элге үгүт кылышууда. Биз АКШ, Европа өлкөлөрүндөй шайлоо болушу керек деп жатабыз. Азыр болсо жергиликтүү кеңештерге баягы эле адамдар, баягы эле система менен баратат. Мындай жүрүш менен чоң өзгөрүүлөрдү күтүп болбойт. Айрымдар депутаттык аттангандардын тууган уруктарын шайлоого алып чыгуусу жеке кызыкчылыктар менен байланыштырат. Айрымдар бизнесин коргосо, айрымдар партияны мурас кылып калтырып жаткандыгын айтышат. Шайлоо учурунда тууган уруктардан тышкары тааныш билиштер аркылуу партиядан партияга секирген саясатчылар да бар. Буга чейин Клоп Кейжи порталы шаардык кеңешке шайлоого катышып жаткан талапкерлердин ичинен 208-и былтыр 4 октябрда өткөн парламенттик шайлоого ар кайсы партиялар менен катышкандыгын талдап чыккан. Андагы маалыматтар боюнча жыйынтыгы жокко чыгарылган былтыркы парламенттик шайлоодо алдыңкы орундарды ээлеген партиялардын катарындагы талапкерлер азыр башка партиянын катарынан орун алышкан. Кыргызстанда жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо 11 апрелде өтүп, анда 28 шаардык 420 айылдык кеңештин депутаттары шайланат. Бишкек шаардык кеңеши 45 мандаттан туруп, ага 1820 талапкер атсалышууда.